Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Мына ушинтип Ноокендебиз. Ушундай өзүңүздөргө белгилүү мына Байгазынын үйүнө келдик. Бул жерде булактын аты буюрса сатууга коюлуп атат. Азыр ушул кара аттын маалыматын Байгазынын өзүнөн алабыз. Ассалому алейкум, Байгазы. Ассалам. Иним, жакшысыңбы, тынчсыңбы? Жакшы аке, кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр. Байгазы иним, бул атты сатууга коюп атасың. Сатууга коюп атабыз. Бул аттын маалыматын анда баштадык анда. Кандай ат бул? Несі бар, несі жок? Бунун улагы бар экен, улагы жакшы. Өзү кичинекей болгону менен улагы зор. Анан атасы бир кара ат болгон экен. Ошо кара бир кыйын ат болгон экен, ошо аттын баласы да. Анан өзү мындай чагыраак, бирок экинчиге жакшы жетекеч. Ушул балбан экинчиге алып кетет да, бек болсоңор. Улактачы. Улакты алып берет, ишти кылат деген, а? Экинчиге жакшы, анан өзү деле кире берет. Ушу бою 1,50 болсо керек. 1,50 плюс да эми. Ооба. Туурабызын айта берели. Жаш жаңасы экен. Жаңасы мына уже улактарда результат кылып атат булар. Кылып атат, жакшы. Мынакей. Бастырып кайта. Мынакей, улактын аты экен. Азыр дагы маалыматты улантабыз. Ат могу экен да, достор. Байгазы, бунун мындай айып жери барбы? Эми айып жери бар, сал кичинераак да экен. Айып жери ушул жерде мунун. Бою деген, а? Жок, мындай путу, колу, жеп ичиши тазабы, таамайбы мындай? Жебичи таза экен. Немелери, жоондору таптаза экен, жооптору жок экен. Эле кириши жакшы экен экен. Мынакей, достор, маалымат угуп атасыздар. Буттарын көрсөтөйүн. Жаңасы ат экен. Жаңасы болгондо 4 жаш болуп калат азыр. 4 жаш, бул жерде, Эле кириши чыгышы жакшы. Ушундай дагы секин бастырчы. Кырсактарынан көрөсүз. Мынакей, достор, Байгазынын аты 4 жаш. Жетеке зор дейт. Ишти кыла турган ат экен негизи. Азыр аттардын баары чоң, ушул кичинекей аттар менен алып берип, улакчылар ишти кылып атат. Байгазы, номерди айтып коеюнбу? Номер 71 менен 95 45 45. Мынакей. Телефон номер экранга чыкты, ушуга чаласыздар. Маалыматты дагы да аласыздар. Эми бул Байгазы негизи Нокендеги менмин деген эң алдыңкы аттарды чыгарып, жакшы пулдарга сатып жүргөн бала. Буюрса, бул аты дагы өтө зор ат деп комментарий калтырып кетебиз. Баасын айтайынбы? А, баасын айт, баасын. Жөндү кылып айтчы Баасы баасын. жөндү ака, 200 сурап ала берет. Салып көрө берет. Эртең улак, бүрсү күнү улак, наркы күнү, 3 күн улак экен. Ошондо 200 миң сом дагы сурайт, а? Сурайт ака. Мынакей. Салып көрсүн ака. Салып алса болот, а? Азыр мындан кийин дагы бир ат бар дедиң. Аны анда бар тартайлыбы? Анда бар, тартып коебуз ака. Мынакей. Буюрса, экинчи аты да чыгат. Мынакей, достор, эми ат ээси болгон маалыматты бердим, мынакей. Улакка салып көрүп алса деле болот дейт. 3 күн улак бар дейт. Мынакей, ушундай 4 жаш жаңасы ат болду. Улактын аты. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.